Эми исламик өтсөм, акчам жок болуп кетти деп мага чалып да жатасыздар, комментарийге жазып да жатасыздар. Туугандар, эч кандай коркпоңуздар, эч кандай акча жок болбойт. Мен силерге азыр кандай кылып өтүштү бир сыйрада көргөзүп берип коеюнчу. Мынакей туугандар, оңой эле да. Мбанктын негизги бетине кирсеңиздер, атыңыздар жазылып турат. Бул жерде перейти эми исламик деп турат. Перевести счет деп чыгат. Бул жерге жазасыздар. Жерде 39.013 акча бар экен. Мынакей. Өтүп кетти, көрдүңүздөрбү? Оңой эле. Бир жерде счет жок болуп кетти деп моунда коркуп атасыздар да. Счетко киресиздер, мынакей. Көрдүңүздөрбү? Кээ бирлерде 2 счет болуп калышы мүмкүн. Но акча турган счетту мындайдан жылдызчаны басып коесуздар. Кайра назадка чыксаңыздар, акчаңыз да чыгып калат. Түшүндүңөрбү? Кыскасы, мындай чукулап көрсөңүздөр чыгат туугандар, эч кандай жок болуп кетпейт. Анан көптөр мындай суроо берип атат да. Ошо Мбанктагыдай эле колдоно беребизби же Мбанктагылар бизге сала алабы депчи. Бул ушул Эми исламик Мбанктын эле туугандар адал окошкасы. Туура эле Мбанктагыдай эле иштей берет, баардыгы ошондой эле болот. Карточканы дагы заказ берсеңиздер болот туугандар, мынакей. Могу 100 сомго заказ таштап коет экенсиздер, алып келип берет экен. Заказ карт дегенге кирип эле, эмнеде мынакей оформить этип коесуздар. Продолжитти коюп туруп эле. Заказ картаны базасыздар дагы. Купитти бассаңыздар, мына жерден региондорду, адресиңиздерди жазасыздар. Бул отправить кылып коесуздар. Ошо өтүп алыңыздар, оңой эле туугандар. Шотуңуздар көрүнбөй калса, эч кандай паника кылбаңыздар, чочулабаңыздар. Ошо Мбанктын эле жана карточкасына кирсеңиздер, ошол жактан шотуңуздар чыгат, жылдызчаны басып койсоңуздар, кайра негизги шотко туруп калат. Жок болуп кетти деп коркпоңуздар, макулбу?